Овода Лондон, BBC Кыргыз кызматы саламатсыздарбы. Студияда Акчолпон Койчиева. Мындан 100 жыл мурда 1914 жылдан 18 жылга чейин созулган биринчи дүйнөлүк согушка ондогон өлкөлөр тартылып, миллиондогон адамдар курман болгон. Бүгүнкү сапар телеберүүбүздө биринчи дүйнөлүк согуштун 100 жылдыгына арналган тарыхый баяндамаларга токтолобуз. BBC биринчи дүйнөлүк согуштун 100 жылдыгы боюнча баяндамаларда бул кармаштын көмүскөдө калган курмандыктары тууралуу темага атайы кайрылган эле. Тарыхта чоң империялардын дүйнөнү кайрадан бөлүшүү кармашы катары мүнөздөлгөн согушка көп өлкөлөр аргасыз тартылып, адамдар согуш талаасына келбей туруп эле кырылган учурлар болгон. Мисалы 1916 жылдагы Кыргызстандагы үркүн ошондой окуялардын бири. Бүгүнкү сапарда биз окоптун артындагы күрөш тууралуу сөз кылабыз. Алгач Танзаниядагы 100 жылдан ашуун сакталган аскери кеменин таржымалы. Танганика дарыясынын жээгинде тарыхы терең кемеге товар жүктөп жатышат. Бул бир кылымга көбө болгон эски кеме. Эгер бул аскери кеме аял болгондо, анда ал бүгүн чоң-чоң эненин жашына жетип, анан ансы аз келгенсип, өзүнүн чөбөрөлөрүнө дагы деле кам көрүп жүргөн түйшүкчүл эне болмок. Азыркы учурда товар ташыган менен биринчи дүйнөлүк согуш маалында анын орду башкача эле. Анда бул аскери кеме болчу. Чыгыш Африкадагы Германия губернаторунун ысмы ыйгарылган. Германияда жасалган кеме Гоэтсен 5000 кутуга салынып, 1913 жылы Африкага жөнөтүлгөн. Жүк жер ортолук деңиз аркылуу жана Суэц каналы менен 15000 чакырым жолду басып өтөт. Дар-эс-Саламга жеткенде ал поездге жүктөлөт. Андан соң темир жолду аяктайт. Жергиликтүү кара жумушчулар ар бир кутуну жонун артып, Танганика дарыясына чейин ташып барышкан. Бул абдан оор иш болгон. Тыныгуу аз жана эч кимисине эмгек акы төлөнгөн эмес. Жыйырма индиялык жана 15 кара киши жалдадым. Кемени кура баштаганда дагы 100 киши керек болот. 1914 жылдын август айында дүйнөнү согуш тооруду. Гоэтсен да салгылашууга даяр болчу. Менин атам согуш маалында аскерге барган. Анын айтымында эл бул кеменин ылдамдыгына, көлөмүнө жана моторуна аябай таң калчу, сөз кылышчу. 4 самбирекчен кеме ажыда ардай эле болчу. Ал 11 чакырымга чейинки бутаны жазбай аткан. Гоэтсен чакандыраак кемелерге күн көрсөткөн эмес. Германия бул кеменин күчү менен Танганика дарыясында үстөмдүк кылып турган эле. Коалициялык күчтөр кемени жоготмоюнча Чыгыш Африканы колго ала алмак эмес. Бирок Гоэтсенди жок кылуу мүмкүн эмес. Германия колониясын сактап калуу үчүн кургактыкта катуу салгылашкан. Кошумча күч керек болгондо кемедеги аскерлерди жана курал жарактарды тартып келип, кеменин өзүн чөктүрүп жиберишкен. Сегиз жылдан кийин Гоэтсенди суу алдынан алып чыгышат. Анын аты Лиемба болуп өзгөрүп, жүргүнчү кемесине айланат. Мен бул кемени сүйөм, анткени тарыхый байланышыбыз бар.
дүйнөдөгү эң эски жүргүнчү кемесинин капитаны катары аны менен сыймыктанам. Бул эски кеменин тарых таржымалын эч бир башка кеме кайталай албаса керек. Ал дүйнөлүк тарыхтын эң бир урунттуу учурларын аман эсен сүзүп өткөн. Кытай кылымдар бою эң ири державалардын бири болгон. Бирок биринчи дүйнөлүк согуш маалында бул өлкөнү дүйнөлүк башка державалар теңине алган эмес. 1914 жылы сентябрь айында Циндао портун жапон аскерлери басып алган. Улуу согуштан кийин улуу сүйлөшүүлөр башталды. Версаль сарайында дүйнөлүк лидерлер жер шарынын картасын өзгөртүп жаткан маал эле. Бирок Кытайды кошкон эмес. Бул өлкөнүн жана Ыраакы чыгыштын тагдыр чечүүчү учуру болуп калган. 19-чу кылымдын соңунда Кытай алсыз жана жиктелген өлкө эле. Башка мамлекеттер мына ушул кырдаалдан пайдаланып үстөмдүк кыла баштаган. 1897 жылы Германия Циндао портун басып алган. Андан 17 жыл өтүп, Биринчи дүйнөлүк согуштун эпкини Ыраакы чыгышка жетет. Порт кыска убакыттын ичинде Бавариялык базага айланат. Биз Германиянын оккупациясын философиялык өңүттө карашыбыз керек. Бир жагынан бул империалисттик кол салуу болгон, экинчи жагынан Германия аймактын инфраструктурасына салым кошкон. Циндао балыкчылардын чакан айылынан заманбап шаарга айланган. Биринчи дүйнөлүк согуштун башында Циндао гүлдөп өнүгүп жаткан маал эле. Бул порт Кайзер үчүн Тынч океанындагы операцияларына эшик ачкан. Ошондон улам Британия менен Япония аймакты бутага алган. Япония Германияга каршы согуш жарыялады. Биз Германияга каршы согуш ачтык. Армиябызга жана аскер деңиз флотубузга бар күч менен бул империяга чабуул коюуга буйрук бердик. 1914 жылдын 2 сентябрында англо-япониялык күчтөрү бастырып келди. Циндао курчоосу башталган. Германия окмушудай бекем коргонуу системасын курган. Айталы Циндао батарея чеби. Бул жер Германия күчтөрүнүн штабы болчу. Бирок немецтер тышкы коргонууда алсыздык кылган. Кытай жумушчулары германиялык башчыларынын буйругу менен окопторду казып, курал-жарактарды жана артиллерияны орнотушкан. 31 октябрда коалициялык күчтөр жакындап келген. Бир апта бою шаар жерден жана деңизден бомбаланган. Тилекке каршы мындан ары туруштук бере албайбыз. Кайзер жана ата мекенибиз биз менен сыймыктанар. Азыр тыныгуу алам, балким акыркы жолу. Курчоодо 450 киши өлгөн. Алардын 40 Кытай жумушчулары болгон. Курчо аяктагандан кийин Кытай менен Япон өкмөттөрү Циндао шаарын кайтарып берүү маселесин талкуулаган. Япония бул аймакты Кытайга өткөрүп берерин жарыялаган, бирок убадасын аткарган эмес. Арадан 5 жыл өткөндөн кийин Версаль келишими түзүлүп жатканда Кытай делегациясы шаарды кайтарып берүүнү суранган. Бирок талап аткарылган эмес. Батыш Кытайдын бөлүнүп жарылып турушуна кызыктар болчу. Циндао Япониянын карамагында кала берген. Чечим өлкөнү катуу кабатыр кылган. Кытай тарап келишимге кол коюудан баш тартып, Версальдан чыгып кеткен. Курчуп турган мамилелер ан сайын ырбаган. Арадан 20 жыл өткөндөн кийин Кытай менен Япония ортосунда согуш тутанган.
Ал учурда Ливан аттуу өлкө жок эле. Осман империясынын алдындагы Ливан тоолорунда жашаган элдер дүйнөлүк согуштун запкысын ачарчылык аркылуу чеккен. Азык-түлүк, дан эгиндер согушка тартылып алынган. Ачарчылыктан өлгөн ливандыктардын сүйөктөрү көчөлөрдө көмүлбөй калган экен. Биринчи дүйнөлүк согушта Ливан тоосунда 200 000 киши каза тапкан. Алар согушкан эмес, алар ачарчылык жана оруу сыркоодон жабыркаган. Жол-жолдо адамдын өлүктөрү жайнап кеткен, ачарчылыктан алардын ичтери күйүп чыккан. Биринчи дүйнөлүк согуш аяктаганга чейин Ливан мамлекети жок болчу. Ал учурда жөн гана Ливан тоолору катары белгилүү эле. Жарым автономиялуу бул аймак Осман империясынын карамагында болчу. 1914 жылы Осман империясы 1,3 миллион чарчы чакырым аймакты өзүнө камтып турган. Германия менен шектештикке баруу аркылуу Осман империясы өз аймагын мындан ары дагы кеңейтүүнү көздөгөн. Анын кесепети Ливан тоосуна тийди. Согушка чейин жибек өндүрүү экономиканын локомотиви эле. Кфарматта эки ири жибек фабрикасы болчу. Бул бөлмөдө аялдар жибек токуп иштеген. Алар өндүргөн товар Европага, Францияга жөнөтүлүп турган. Бирок 1915 жылы согуштун айынан деңиз жолдору бөгүлүп, соода сатык токтоп калган. Жибек өндүрүү солгундаган. Аймакты ачарчылык тоорыган. Осман империясы бардык азык-түлүктү согушка жолдогон. Менин изилдөөлөрүмдө адамды нес кылган фактылар бар. Алардын бири өз балдарын жеп койгон ата жөнүндө. Ал чиркөөнүн кызматкерине келип, башынан өткөнүн айтып берген экен. Язидилердин арасында мындай окуялар көп болгон. Ливан тоосун дагы бир кырсык баскан. Талааларды чегиртке каптаган эле. Таңкы ондо чегирткелер күндүн бетин көргөзбөй учуп жүрүштү. Алар талаа түздү каптап, жашылдан бүдүр калтырбай жеп кетти. Анткен менен катаал күндөрдө баары эле кол куушуруп олтурган эмес. Элди тоюндурууга аймакта бир нече ашкана ачылган. Мариам Кортас Бруманна айылынын мугалими болчу. 1916 жылы ал жана анын тобу аймактагы аялдар менен балдарга ысык тамак бышыра баштайт. Мариям баштаган самалыктын арты менен Бруманна жана коңшу айылдардан күнүгө 1,5 000 киши тамак ичип турган. Айылдагы аялдар чогулуп алып тамак жасаган. Көптөгөн кишилер, негизинен аялдар, чөйчөктөрүн көтөрө келип, балдарына ысык тамак алып келип турушкан. Бул өтө аянычтуу көрүнүштөр эле. Чоң энемдин айтышынча, абдан оор учурлар баштан өткөн. Ливан тоосундагы ачарчылыкты дүйнөдө көп деле эстешпейт. Бирок жергиликтүүлөрдүн тарыхында бул эси көнүнөн кеткис каргаша катары калууда. Биринчи дүйнөлүк согушка түз жана кыйыр түрдө катышкан өлкөлөрдүн бардыгы эле бул согушка курал жарак, аскер же азык-түлүк камсыздоо менен чектелбейт. Мисалы Мальта жер ортолук деңизден Мейерман айымы атыккан. Бул жерге миңдеген аскерлер келип дарыланып турган.
Мальта жер ортолук деңизиндеги тамчыдай эле арал. Бул жердин медициналык тарых таржымалы 500 жылды камтыйт. Биринчи дүйнөлүк согуш маалында Мальта жер ортолук деңиздин мейирман айымы деген атка конгон. Анын ооруканаларына дүйнөнүн чар тарабынан 100 миңден ашуун жарандар келип түшкөн. Менин артымда жарадар болгон аскерлерди Бихи ооруканасына алып чыгуучу лифт турат. Ал кезде мына ушул жерге жеткенде эле кишилер өзүн өлүмдөн аман калдым деп эсептечү. Медициналык кемелер Германиянын субмариналары жана миналарынан качышкан. Андан тышкары жол бою жугуштуу оорулардагы кыйынчылык жаратып турган. Кургактыкка жетүүнүн өзү оңой эмес эле. Бирок көптөр үчүн негизги кыйынчылыктар ооруканага келгенден кийин башталчу. Мальта Түркия фронтундагы Галлиполи жана Салоникадан жарадар болгондорду тартып келүүгө ыңгайлуу аймак эле. Бирок ооруканаларга деңиз аркылуу жүздөгөн чакырым жол жүрүп отуруп араң жетишчү. Бул согуштун курмандыктары өтө эле көп болгон. By the end of the war, there were 27. Согуш аяктап калганда бул жердеги 27 ооруканада 25 миңден ашуун аскер дарыланып жаткан. Эң оор жаралууларды Бихи деңиз флотунун мына бул госпиталына алып келишчү. Катардагы жокер Роберт Хью Мартин 1917 жылдын ноябрь айында 21 жашында жүрөгүнөн жаракат алган. The bullet was thought to be located in his heart and so Уганын жүрөгүнө барып кадалып калган. Чарльз Баланса дегенде анын курсагындагы окту чыгарып, жүрөгүнө бир айдан кийин операция жасамакчы болот. Ал бул операцияны түздөн түз кишиден кишиге кан куюу аркылуу ишке ашырмак. Бул операция кыска убакыттын ичинде жасалышы керек болчу. Антпесе кан берген киши чыдамак эмес. Мальта, 30 январь 1918 жыл. Кымбаттуу Лили, силер романчылыкта турасыңарбы? Мен жакшымын. Мен Хербертке кат жолдогон элем. Оорукананын мен жаткан бөлмөсүнөн сырт тарап укмуштуудай көрүнөт. Бардыгына менден салам айтып кой. Жакында кайрадан жазам. Бир тууганың Боб. Бул абдан тоокелчилик менен жасалган операция болгон. Бирок ийгиликтүү аяктаган. Тилекке каршы бир айдан кийин Катардагы жоокер Мартин жөнөкөй микробтун айынан көз жумган. Анда дары-дармектер жетишсиз, антибиотиктер чыга элек заман эле. Ошого карабастан бул аралда дабаланууга жакшы шарт түзгөн. Мальта жарадар болгон аскерлерге кам көрүүнүн башка жолдорун да издеген. 1915 жылы, мисалы, оорулуулардын көңүлүн ачуу үчүн Австралия сарайын курушкан. Walking into the building in 1916 1916 жылы бул имараттын ичине кирүү өзүнчө эле керемет болгон. 1600 кишилик залдын кооздугу көз жоосун алган чыныгы театр болчу. Биринчи дүйнөлүк согушта фронттон кайткан аскерлер ага чейин белгисиз болгон психологиялык абалдарды баштан өткөрүшкөн. Алардын ичинде согуштук невроз сыяктуу илдеттер катталган. Андан сакайтуу үчүн же жок дегенде алаксытуу үчүн аскерлерге Австралия холлу сыяктуу сарайлар керек болчу. There's a difficult truth to face with what happened here in Биринчи дүйнөлүк согуш учурунда Мальтада болгон окуялар ачуу чындык. Медицина заманбап курал-жарактардын үрөй учурган кесепеттери менен күрөшкөн. Кандай болгон учурда дагы жер ортолук деңизинин мейирман айымы атыккан бул арал коалициялык күчтөрдүн 10 миң болбосо дагы миңдеген аскерлеринин өмүрүн сактап калган. Айрым учурларда жашыруун телеграммалар дагы согуштун тутанышына себеп болуптур. Мексика көптөгөн жерлерин Америкага тарттырып жиберген. Аларды кайтарып алуу үчүн Германия менен ТМЗ'ын кызматташууну чечет. Бирок бул кадам Американын Германияга каршы согуш ачуусуна түрткү болгон. Мексика Америка чек арасы шектенүү жана коркуунун белгисине айланган. 1948 жылы 2 жылга созулган айыгышкан салгылашуулардан кийин Мексика жеринин тең жарымын Америкага алдырып ийген. Андан 70 жыл өтүп, эки өлкө ортосундагы кырдаал дагы бир жолу солгундаган.
дал ушул убакыттан пайдаланып Германия өзүнүн планын түзө баштайт. Мексиканын ошол кездеги президенти Венустиано Каранса Чапультепек сепилиндеги резиденциясында Германия дипломаттарына сый көрсөтчү. Президент Карансанын бою 2 метрге чейин жетип, туруш турпаты олдоксон эле. Чапультепекте ал Германиянын аттышелери менен ачык айкын пикир алмашчу. Американы сындап, эки өлкөнүн ортосундагы байланыштарды бекемдөө жолдорун талкуулачу. 1917 жылы Берлинден телеграмма келет. Ал Биринчи дүйнөлүк согуштун карааны эле. Биз Мексикага төмөнкүдөй сунуш менен кайрылабыз. Бирге согушалы, бирге тынчтык орнотолу. Германиянын тышкы иштер министри Артур Зиммерман Мексикага Америкага кол салуу үчүн жардам сунуштаган. Анда Аризона, Жаңы Мексика жана Техасты кайтарып алуу планы бар эле. Мексика Кошмо Штаттарга жерлерин тарттырып жибергенден кийин Америкага карата ар дайым жек көрүү сезими бар эле. Зиммермандын телеграммасы келгенде көптөгөн мексикалыктар муну абдан чоң мүмкүнчүлүк катары карап, жерибизди кайтарып алабыз деп ойлошкон. Зиммерман Америкага кол салуу аны Европадагы фронттон алыстатат деп ойлогон. Бирок бул план ишке ашпай калат. Жашыруун сигналдар менен жөнөтүлгөн каттын жандырмагын коалициялык күчтөр тосуп алып, билип алышат. Германиянын кутуму дүйнөгө ачыкталат. Ошентип, Зиммермандын телеграммасы АКШнын Германияга согуш жарыялашына түрткү болду. Мексика Америка чек арасындагы чыңалуу күчөдү. Ногалес негизги чек аралас шаар. Зиммермандын телеграммасына чейин бул жерде мексикалыктар менен америкалыктар бейкапар жашачу. Телеграмма шаарды дүрбөлөңгө салды. Уудуу кептер 1918 жылдын 27 августундагы атышууларга себеп болду. Ошол күнү канча адам өлгөнүн эч ким билбейт. Бул күндөрү Мексика аркылуу Америкага Германиянын агенттери өттү деген ушак аяңдар тараган. Натыйжада бир шаар экиге бөлүндү. Туруктуу корук орнотулуп, Ногалес жана баардык чек ара тилкелери өзгөрдү. Согушка чейин адамдар чек арадан оңой эле өтүшчү. 1918 жылдан кийин өткөрмөлөр, кагаз иштери көбөйдү. Ал эми корук барган сайын бийиктеди. Бүгүнкү күнү эки өлкөнүн ортосун 1200 чакырымдай корук бөлүп турат. Андан тышкары 2000 чакырымдай тилкеге виртуалдуу дубалдар же камералар менен дрондор орнотулган. Зиммермандын телеграммасы Мексикага азыркыга чейин залакасын тийгизип жаткандай. Америка үчүн Мексика ар дайым коопсуздук маселесин жаратышы мүмкүн болгон өлкө катары кала берүүдө. Германия биринчи дүйнөлүк согуштун алдында Африканын айрым өлкөлөрүнө алдыңкы технологиянын жетишкендиктерин алып келет. Того өлкөсүндө Германия күчтөрү Камина радиостанциясын курган. Өнөктөштөр бул станцияны саналуу күндөрдүн ичинде ээлеп алып, Германиянын бүткүл Африка чөлкөмүндөгү таасирин азайткан. Европанын батыш фронтунан миңдеген чакырымдар алыстыкта. 1914 жылдын август айында дүйнөлүк биринчи согуштун эпкини Батыш Африкага жеткен. Того Германиянын колониясынын алдында 25 шапалак өлкөсү деген атка конгон. Германия Тогону коалициялык күчтөргө саналуу апталардын ичинде алдырып жиберген. Анда Камина аттуу радио толкундар станциясындагы салгылашуу абдан маанилүү роль ойногон. Togo was one of four German territories in Africa during World War 1. Того дүйнөлүк биринчи согуш учурунда Германиянын Африкадагы 4 колониясынын бири болчу. Аны коалициялык күчтөр курчоого алган, батышынан Британия келген.
Камина радиостанциясы Германия үчүн байланыштын чордону болчу. Батыш Африкага келген эң соңку технология эле. À partir de Камина on peut capter les différentes voies depuis Каминадан жөнөтүлгөн сигналдар Берлинге чейин жетип, Инд океанынан өткөн кемелер менен байланыш курууга болор эле. Толкундар Азияны да камтыган Германия радиостанция жайгашкан аймакка тогонун Борбор калаасынан да көбүрөөк маани берген. Согуш башталган маалда станциянын курулушу толук аяктабаганы менен эң эскиси пайдаланууга мүмкүн болчу. Биринчи дүйнөлүк согуштун алгачкы апталарында бул станциядан 200'дөн ашуун кабар жөнөтүлгөн. Станцияны аягына чейин куруп бүтүрүү татаал эле. Бул аялдар менен эркектер Тогонун айылдарынан алынып келинген. Аларга эч качан эмгек акысын толук беришкен эмес. Жумушчулар немецтер өстүргөн бактардын мөмөсүн да жечи эмес. Таза сууга да тийгизишкен эмес. Калдайган бетондорду ташып жүргөн бул кишилердин сүрөттөрү жүрөк оорутат. Биздин ата-бабаларыбыз Каминадагы курулушта азап чегишкенин эстен чыгарбаш керек. Камина коалициялык күчтөрдүн башкы бутасына айланган. Алардын курамы негизинен Батыш Африка аскерлери түзгөн эле. Les Allemands n'ont pas d'armée au Togo. Ils ont dû pour se défendre mobiliser. Togo'da Германия армия түзгөн эмес. Коргонуу үчүн жергиликтүү Того полициясынан турган 500 кишилик кол кураган. Алардын көпчүлүгү коңшу өлкөдөн келген жалданма аскерлер болгон. Бирок бул аракеттер коргонууга жетиштүү эмес эле, акыркы чараларга барууга аргасыз болушкан. Германия тарап аскерий үстөмдүгүн жоготуп, Каминаны өрттөп жиберген. In der unglaublich kurzen Zeit von 5 Stunden lag alles in Trümmern. Бир нече жыл бою салынган курулуш 5 сааттын ичинде эле күйүп кетти. Мунаралар, электр кыймылдаткычтар жана суу кайнаткан очоктор талкаланган. Камина радиостанциясынын талкаланышы менен Германияны Тогодо токтоосуз жеңилүүгө алып келди. Дүйнөлүк согушта коалициялык күчтөр биринчи жолу жеңди. Бүгүнкү күнү миңдеген жергиликтүүлөр немис тилин окуйт. Бирок Тогонун мурасы тил менен эле чектелбейт. Германиянын колониялдык учурунан бери сакталып калган архитектуралык мурастары бар. Мисалы, губернатор сарайы, католик чиркөөсү. Германия бул жерди 30 жыл ээлеп туруп, Биринчи дүйнөлүк согуш маалында санаалуу апталардын ичинде жоготкон. Бирок таасири азыркыга чейин сакталып калды. Аны биз Тогонун аймактарынан жана адамдарынын тарых таржымалынан табабыз. Ошентип биринчи дүйнөлүк согуштун көмүскөдө калган тарыхы боюнча баяндамаларга күбө болдуңуздар. Берүүнү интернет сайтыбыздан кайталап көрсөңүздөр болот. Биздин дарегибиз bbc.kyrgyz.com. Сиздер менен мен Акчулпан Койчуева болдум. BBC'нин эмки сапарына чейин саламатта болуңуздар.